ички саясат кыла турган маал эмес азыр. Азыр Кыргызстандын бүтүндүгү керек бизге. Ошон үчүн топтолуп отурабыз биз. Топтолуп отуруп ушу элге үнүбүздү угузайлы, бийликке үнүбүздү угузайлы, жана импочтиктерге, жана бизде шакылдаган Адахан Мадымаровдорго үнүбүздү угузайлы деп атабыз. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин аркасында калың эл бар, Жети областынын эли бар, бизге окшогон патриот жигиттер бар. Мына Кыргызстан аябай өнүгүп атат. Ошону колдошубуз керек биз, кайдыгер карабашыбыз керек. Баткенде мындай ситуация болуп атканда ички саясатты токтотуп турушубуз керек да. Биз ушуну эле суралабыз жогорку кеңештен, жана ушу политиктерден ушуну суранабыз да. Ошол биздин топтолгон максатыбыз. Лөлүдөн баатыр чыкса айылын чаап тур дейт да, кыргыздын ушундай сөзү бар да. Азыр ушундан пайдаланып элди дүрбөлөңгө салып атат да. Булар Кыргызстанга кыянаттык кылып аткан жери. Аны бардыгыбыз көрүп турабыз. Бешиктеги баладан бардыгы көрүп турат. Эмне болуп атат Кыргызстанга? Кыргызстанга именно кыянаттык ушулар кылып атат. Потому что Кыргызстан азыр ослабить этип турган маалы да, бюджетибиз кетти Баткенге, Тажикстан кол салды республикасы. Ошондон пайда көрүп атат да булар. Пайда көрүп саясат кылып атат ушу нерсени. Анан экинчиден кемпирабатты саясат кылып атат да. Ушуларды саясат кылып элдин көзүнө көрүнөйүн, угулайлы, кичине тополоң салайлы деген ой максат болуп атат. Булардын максаты ошол эле. Мен ушундай түшүнөм, эл да ушундай түшүнөт деп ойлойм.